Парламентте жаңы депутат издөөдөгү Имамедин Ташевтин кармалышы өкмөт жары кымбаттай турганын эскертти. Ушул жана башка кабарлар менен апрелде не жаңылык? Бийликти күч менен басып алууга шектелип издөөдө жүргөн ишкер Имамедин Ташев кармалды. УКМКны кыргыз-казак чек арасын мыйзамсыз өтүп бара жаткан жеринен кармаган. Атайын кызматтын билдиришинче Ташев бийликке каршы күчтөрдү бириктирип, массалык башаламанды куюштуруу үчүн убактылуу штаб түзгөн. Башын көтөр. Фамилия эми? Кату айт. Ташев Имамедин. Төрөлгөн жылым? 1883. Иташев Кыргызстан жана Казакстандын республикасынын мамлекеттик чек араларын Алматы шаарынан Карабалта шаарына чейин мыйзамсыз кесип өтүп, бийликти басып алуу максатында каршылык акциясын өткөрүү үчүн күчтөрдү бириктирүү боюнча убактылуу штаб уюштурууну пландап жаткан жеринен кармалды. Эске салсак, 10-январда УКМК Кейжу Групп курулуш компаниясынын негиздөөчүсү Имамедин Ташевка издөө жарыялаган. Мунун алдында социалдык тармакка ишкердин бийликти сындаган кайрылуусу тарап, анда УКМК кызматкерлери 8 күн белгисиз жерде кармап, сол чөнтөккө 100 миллион сом талап кылышканын билдирген. 52 миллион төктүргөн аскелгенсип, анын үстүгө сол чөнтөккө 100 миллион бересиң деп араң чыгарышты. Эми өзүңүздөр да билип, угуп, көрүп аткандай канчалаган биздин коллегалар, кесиптештер, куруучулар канчасы камалып, төгүп, кусуп чыгышты. Албетте, интернет айыдынында айтылган суммалардын 3 эсесин беришти. УКМК жетекчиси Камчыбек Ташиев парламентте анын айткандарын четке кагып, Ташев бийликти басып алууга аракет кылганы үчүн эртеби кечпи жазага тартыларын айткан. Ошол гражданинибиз Имамедин Ташев гражданин калп сүйлөп, жөнүн жөн ушундай баягы видео обращение көтүп алды да, бул дагы эле Куреновко окшочу, видео обращение көтүп алды. Ушу видео обращение менен ушу ойноп атат да, ойноп жүрүп бир күн белисин ата анын дагычы. Имамедин Ташев көпчүлүккө белгилүү Кейжи Групп курулуш компаниясынын негиздөөчүсү катары таанымал. Буга чейин ишкерликтен тышкары президенттик жана жогорку кеңештеги шайлоолорго талапкер болуп саясатка келүүгө аракет кылган. Буга чейин ал жетектеген Кейжи Групп компаниясынан үйлөрүн ала албай жүргөнүн айткан, бир нече адам УКМКга кайрылып чыгымды өндүрүп берүүнү суранышкан. Атайын кызмат анын ишмердигине байланыштуу 16 кылмыш иши бар экенин кошумчалаган. Темага отурула эле Эмаком курулуш компаниясынын негиздөөчүсү депутат Эмилбек Жусупов мандатын тапшыруу боюнча 20 апрелде арыз жазды. БШК депутаттын арызын канааттандырып, анын мандатын Ишеним партиясынын тизмесиндеги кийинки талапкер Советбек Рустамбек уулуна берди. Эмил Жусупов курулуш компаниянын айланасындагы чырдан улам мандатын тапшырганы айтылууда. Буга чейин Бишкек жана Ош шаарларында ондогон жарандар Эмаком компаниясына акча төгүп, бирок батирлерин ала албай жатканын айтып арызданышкан. Эмакомдун чыры боюнча бир нече жымыкаларда материалдар жана иликтөөлөр чыккан. Коомчулукта Эмил Жусуповту жоопкерчиликке тартуу талабы айтылууда. Буга чейин УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев жогорку кеңешти тазалоо жүрүп жатканын жана ал мындан ары дагы улантыларын билдирген. Ташиев Ош менен Баткендеги кайра белгиленген шайлоолор боюнча кыскача маек берип, буларга токтолгон. Жалпы парламенттин атына көз сүйкөп келе жаткан депутаттардын тобу бар болчу. Шайлоого көп каражат керек. Ошону уурулар коррупционерлерден алып, элге тоодой убада берип депутат болушкан. Бүгүн андай адамдардан парламентти тазалап бүтүп калдык. Толук таркатып салууга негиз жок. Себеби элдин чыныгы колдосу менен келген таза депутаттар да бар. Мурда терс иштерге шектелген адамдар менен бир чакырылышта отуруп калышканына алардын күнөөсү жок да. Парламент толук таза болушу үчүн акчага, кооз убадага алданып добуш бергенди токтотуш керек. Эл алданбай, акты-актай караны карадай ажыратып, туура тандоо жүргүзсө парламентте таза болот. Эскерте келсек, 28 апрелде Ош, Карасу жана Баткен бир мандаттуу округдарында кайра белгиленген жогорку кеңештин депутатын шайлоо өтөт. Буга Искендер Матраимов жана Нурлан Ражабалиевтердин мандатын тапшырганы себеп болгон. Унааңыз үчүн тети издеп жатасызбы? Лалафого кириңиз. Издөө үчүн көп убактыңызды коротпоңуз.
Биринчи майдан тарта свет кымбаттайт, энергетика министрлиги жарандарга эскертүү берди. Жаңы тариф боюнча халк үчүн 1 кВт-сааттын баасы 11 тыйынга кымбаттап, 1 сом 11 тыйынды түзөт. Ал эми 70 кВт-тан ашса 2 сом 39 тыйын болот. Эске салсак, өкмөт буга чейин электр энергиясы жыл сайын инфляцияга жараша көтөрүлүп турарын билдирген. Соңку жолу электр жарыгы былтыр 1 майда кымбаттап 1 сомду түзгөн. Өкмөт демекчи, бүгүн депутат Тазабек Икрамов кабмин депутаттардын мыйзам долбоорун урдап жатканына арызданды. Айтымында ал демилгелеп жаткан атенесин карабай таштап койгондорго жазаны күчөтүү мыйзамы кароодо бир нече ай туруп, жыйынтыгында депутаттын демилгесин өкмөт кайра депутаттарга сунуштап алып келген. Көтөрүп чыкканда өкмөт тараптан эч кандай сунуштагы ой да жок болгондо, именно биздин мыйзамдарды ушунчалык бир 6 айга чейин кармап, заключение бербей, ошонун ичинде ортосунда биздин мыйзамдарды мындайча айтканда урдап алып келип аткан бул өкмөт үчүн уят нерсе болуш керек. Анан келип алып бул жерде окшошуп калды, анан шайкеш келип калды, туура эмес деген дагы бул өтө мындан аркысын айтып атам өкмөт. Өкмөттүн ошо заключение берген жеринде ошо өкмөттө иштеп аткандар буга чейинки ушу чийки мыйзамдарды эгерде өзүңүздөр толук кандуу иштеп алып чыккыла, эгерде болбосо депутат көтөрүп чыккан мыйзамды ортосунан ушундай нерселерди жасагандан кичине уялгыла да. Депутаттын пикирине кесиптештери дагы кошулду. Белгилей кетсек, Тазабек Икрамов улгайган атенесин кароосуз таштап кеткендерге айыппулду 100 000 сомго чейин жогорулатып, мындай жарандарды мамлекеттик кызматтарга албоону сунуштаган. Мыйзам буга чейин комитетте биринчи окуудан өткөн. Демалыш күндөрү нөшөрлөп жааган жаандан улам Ош облусун Алай, Каракулжа, Өзгөн жана Карасуу райондорунда сел жүрүп, өзгөчө кырдаал режими киргизилди. Селдин кесепетинен алайкуда бир адам каза болгону кабарланды. Жеринде өзгөчө кырдаалдар министри Бообек Ажыкеев иш алып барып, кырсыктын кесепети оор болуп жатканын айтты. Мен бир да замым калбады. Эки замым бирөөсү Россияга гум жардам менен кеткен, бирөөсү Казакстандын экинчи партиясы менен жолдо келетат, бир замым Америкага кеткен, и бир замым Ошто. Бүгүн биз эртеңден саат 5:00 учуп келдик. И азыр мен сразу эле ошо Ошко учуп барайтам да. Кырдаал өзүңүздөр көрүп атасыздар. Сел жүрүп атат. Тынбай акыркы 4 күн жаган жаандын кесепети кичине бир аз оорураак болду. Бирок оорураак болгондо дагы мындай баары эле өзүбүздүн контролдубузда болуп атат жумуш. Болгону бир адам жоготуу болду. Бул айдоочу селден селгелинип калып, анын ичиндеги пассажирлерди чыгарып калдык. Аялды, баласын дагы бир кишини. Айдоочу машинени таштабай чыгып кетем дегенине карабастан сел адамдар уруп кетип, ал каза болду. Адамдарга 1-2 жылкыда и майда чүйдө жаныбарлар. Министрлик сел Жалал-Абадтын Сузак районундагы Барпайыл өкмөтүндө 45 үйдүн короосун жана 4 үйдү каптаганын кошумчалады. Учурда кырсыктын кесепеттерин жоюу иштери уланууда. Бишкекте жашыруун иштеген казино аныкталып, аны уюштурган четелдик жаран кармалды. Күч органдары аталган жайды аныктаганда 20-дан ашык четелдик жаран, ошондой эле кардарларга кызмат көрсөткөн 13 кыз болгон. Алардын бири жашы жете эле кыз болуп чыкты. Казинонун уюштуруучусу караоке клуб деген атты жамынып алып, оюн зоок жайын иштетип жүргөн. Берүүнү ушундай кабарлар менен жыйынтыктайм, күнүңүз көңүлдүү улансын.